Урматтуу форумдун катышуучулары, жеткиликтүү, коопсуз жана жогорку сапаттагы турак жай менен камсыз кылуу заманбап дүйнөнүн негизги көйгөйлөрүнүн бири. Биздин өлкөлөрдөгү тез урбанизациянын шартында жарандарыбыз үчүн татыктуу жашоо шарттарын түзүү боюнча негизги жүк шаарларга жүктөлүүдө. Бүгүнкү күндө шаарлар экономикалык өнүгүүнүн, инновациялардын жана адам капиталынын борборлоруна айланууда. Ошол эле учурда шаарлар климаттын өзгөрүшүнүн кесепеттерине, инфраструктурага басымдын күчөшүнө, турак жай көйгөйлөрүнө жана коомдук коопсуздук маселелерине биринчилерден болуп туш болушат. Ошондуктан турак жай курулушун өнүктүрүү Кыргыз Республикасынын мамлекеттик саясатынын артыкчылыктуу багыты болуп саналат. Муну 2025-жылы эле Кыргызстанда 1,8 миллион чарчы метрден ашык турак жай пайдаланууга берилгени жана бул тармакка инвестициянын көлөмү дээрлик 2 миллиарддан ашык акча салынганы көрсөтүп турат. Ипотекалык механизмдерди өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл буруудабыз. 2021-жылдан бери мамлекеттик ипотека саясатынын алкагында 9.000ден ашык үй бүлө турак жай менен камсыз болду. Андан тышкары бир эле 2025-жылдын ичинде 4600ден ашык үй бүлө жаңы батирлердин ачкычтарын алышты. Учурда өлкө боюнча 70.000ден ашык батир курулуп жатат. Жылдын аягына чейин 20.000 үй бүлө ачкычтарын алышат. Бул турак жайдын жеткиликтүүлүгүн мындан ары кеңейтүү үчүн олуттуу негиз түзөт. Урматтуу форумдун катышуучулары, Кыргыз Республикасынын борбору Бишкек шаары шаардык башкаруу реформаларын ишке ашырууда олуттуу тажрыйбага ээ. Учурда шаардык инфраструктура модернизацияланып, коомдук транспорт жаңыртылып, шаарды башкарууда санариптик чечимдер ийгиликтүү ишке ашырылууда. Айлана чөйрөнү жашылдандырууга жана энергияны үнөмдөөнү өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл буруудабыз. Өткөн жылдын аягында Бишкек шаарында таштандыларды кайра иштетүүчү Борбор Азиядагы эң биринчи заводдун ачылышы өттү. Завод жылына 365.000 тоннага чейин таштандыны кайра иштетүү аркылуу 30 мегаваттка чейин электр энергиясын өндүрүп чыгып жатат бүгүнкү күндө. Салыштырып айта кетсем, бул кубаттуулуктагы электр энергиянын өндүрүү үчүн буга чейин жылына болжол менен 80.000 тонна көмүр коротулуп, 100.000 тонна көмүр кычкыл газы бөлүнүп чыкчу. Мындай ишканалардын өлкөбүздүн Каракол жана Ош шаарларында курулушу улантылууда. Форумдун катышуучуларынын биздин көргөзмө павильонубузда бул долбоор менен кененирээк таанышып кетүүңүздөргө чакырамын. Мындан тышкары, өткөн жылдын июнь айында Бириккен Улуттар Уюмунун Айлана чөйрөнү коргоо программасынын колдоосу менен Бишкекте 1000 жашыл дубал пилоттук программасы ишке киргизилген. Долбоор шаарды жашылдандыруу иштерин кеңейтүүгө жана туруктуу экологиялык чечимдерди иштеп чыгууга багытталган. Урматтуу форумдун катышуучулары, сөзүмдүн аягында Кыргыз Республикасы өз тажрыйба менен бөлүшүүгө жана башкалардан үйрөнүүгө даяр экенин баса белгилеп кетким келет. Бүгүнкү форумдун жыйынтыктары шаар чөйрөсүн өнүктүрүүнүн багытын аныктай турган жана өлкөлөрүбүздүн туруктуу гүлдөп өнүгүшүн камсыз кыла турган алдыңкы чечимдерди иштеп чыгуу үчүн бекем пайдубал болот деп үмүттөнөмүн. Биз келечек муундар үчүн биргелешкен аракеттер менен гана адамдар, жаратылыш жана прогресс гармонияда жашаган туруктуу, инклюзивдүү жана ыңгайлуу шаарларды кура алабыз деп эсептеймин.